Өнүгүү прогресс саясий партиясынын үгүт кербени Талас жана Жалал Абад облустарында болуп, Бишкек шаарынын жаңы конуштарында эл менен жолугушууга үлгүрүп жатат. Калаанын Ак Босого конушунун жашоочулары өнүгүүнүн жасап жаткан иштери менен жакындан тааныш. Анткени борбордо жашаганы менен муздаткычта турган азыктын баары жерден чыгат. Айыл чарбасын өнүктүрүүгө жан өрөп келе жаткан өнүгүүчүлөрдү Ак Босогодо колдогондор жетиштүү экендигин жолугушууга келген элдин санынан байкоого болот. Биз жарык шаар программасынын биринчи этабын ийгиликтүү аяктадык. Коопсуздукту орноттук. Жарык орноткондон кийин мына мен сиздерге айтып коеюн, бир подъездде 12 жыл чогуу жашап, 12 жыл бири-бирин тааныбай жүргөн экен. Алар өзүнүн жаш балдарга аянтчаны түзүп, мына ушул жерде андан кийин жакшынакай дос, меймандос болушту. Партия өкүлдөрү менен жолугушуу конуштагылар үчүн майрамдагыдай болду. Анткени буга чейин борбордо жарык шаар долбоору иштеп, ал элдин колдоосуна татыган. Эми болсо жарык шаар жарык өлкөгө айланып, натыйжада жарык саясат идеологиясы келип чыкты. Партия төрагасы ар бир аткарылып жаткан иштер элдин жыргал жашоосу үчүн экендигин белгилеп, бир катар ийгиликтүү долбоорлор жөнүндө шайлоочулар менен ой бөлүштү. Айтымында өлкөдө өндүрүш иштеп, жер иштетилип, жарык саясат жүргөндө гана ар бир кыргызстандык жетиштүү жашайт. Кайсы тармак болбосун, кайсы багыт болбосун, жарык саясаттап келиш керек. Ачык айкындыктап келиш керек. Жолугушууга келгендер партиянын демилге программасына ынанымдуу карап турушат. Ошондой эле чогулгандарды кубандырганы бул партия атаандаштарынын алдыга озуп, экинчи орунда бара жаткандыгы болду. Өнүгүү партиясы 3 жылдан бери айыл жерлерде МТС'терди куруп, тракторлер, комбайн менен элге жардам берип жүрүп келатат. Ошон үчүн албетте айыл жергесинде өнүгүү партиянын колдой турган кишилер аябаганда көп болуп атат. Анын үстүнө мынакей шаарда да, Бишкекте булар мынакей көчөлөргө свет лампочкаларды коюп атат. Бул деле элге жагып атат, карапайым элге жагып атат. Биздин изилдөөбүз боюнча өнүгүү партия мына 1 сентябрга экинчи орунда келип атат. Жана дагы ошол эле маанайда, ошол эле темп менен иштей берсе, биздин Кыргызстандагы жогорку кеңешке өтө турган партиялардын бири болот атат. Партия курамы демилгелүү жаштардан, маселенин түйүнүн чече турган максаты бар адамдардан куралган. Ишеним менен элге жардам бере алышат.